Ассалому алейкум, кадырман кыргыз элим! Бүгүн биз Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, актриса, ырчы Самара Каримованын туулган күнүндөбүз. Туулган күнү кандай болот, кимдер келет, кандай белек алат, кандай кызыктар болот, алдыңкы биздин кыскача репортаждан көрөсүздөр. Жүргүлө, кеттик. Бүгүнкү 18 жашыңыз менен чын жүрөктөн Рахмат, куттуктайбыз. рахмат. Эң биринчи суроо: эң биринчи сизди ким куттуктады Самара, туулган күнүң менен деп туруп? Телефондонбу, Ватсаптан, Инстаграмданбы, ким куттуктады? Бул жылы негизи Ошко эле кайра кетмекпиз. Кечээ 9уна билет алганбыз да, анан 00дө кичинекей балам Алихан видеозвонок кылды Ватсаптанчы, отурсам эле. Анан «Апа, туулган күнүңүз менен» деп эле. Анан мени уктабады, уктабады, текшерди окшойт да. Үйдө эле болчумун, кийинип чачинип ушундай болупчу. Анан өчүрсөм эле, анан кайра сторис белгилеп, Барсбек, Таткайым, Алихан, үчөө балам үйдө видео тартышыптыр. Биринчи ошолор куттуктады. Балдарыңыз куттуктады. Аябай жүрөгүм элжирип, мындай башкача сезимдер болду, толкундап да алдым, мындай эмоциялуу болуп кетип атам негизиненчи. Анан кийин аябай балдарым куттуктады. Анан үйдөгү мобилограф кызым Нурзат, Айганыш болуп, булар эмесин көтөрүп келип калды. Торт. Торт менен светтерди күйгүзүп, «Туулган күнүң менен» деп. Анан ушинтип үйдө апамдар бар болчу, ошолор куттуктап. Анан бүт эле Инстаграм, азыр эми алысты жакын кылган Инстаграм болуп калды го. Ошондуктан бүт жактан, Кыргызстанда болобу же Кыргызстандан сырткары болобу, көрөрмандарым, досторум, жакындарым куттуктап, сонун сөздөрүн аябаган менин көрөрмандарым, жакындарым, досторума ыраазычылык билдирем. Сиздин 30 жашыңызда мен Ошко барып күбө болгонмун туулган күнүңүздө. Анан аябай көп, кээде Бишкекте, кээде Ошто бересиз да. Негизи эле туулган күнүңүз канча күнгө узарып кетет? Негизинен, кандай десем, Бир айгабы, 20 күнгөбү? Жок, сиз ошол 30 жыл, 30 жашымда Ошко баргансыз, сонун кылып, чоң кылып белгилегем. Андан кийин туулган күнүм жалаң орозого, ыйык айга туш келип, арапа, ушуларга туш келип калып атты да. Анан кылган жокпуз, мындай мини мини эле, үй бүлөдө эле куттуктап. Аркы жылы болсо Оштогу чыгармачыл менен кесиптештерим уктап, эми уктайын деп жатып, билбеген эмесмин тоже, кечинде ушундай сюрприз кылып, үйдө эле кичине белгилеп койгонбуз 12ден кийин. Анан ошо бул жыл деле план жок болчу. Бул жакта ошол досторум Алина, Назира: «Жок, эч нерсени билбейбиз, туулган күнүңдү кылабыз, 3-4 жылдан бери туулган күн кылбайбыз», — деп эле. Анан ушинтип эле башталып кетип, туулган күн болуп кетти да. Анан ошо досторума рахмат, өздөрү эле уюштурушуп, ушундай кылып эле мага сюрприз да кылып жиберишти. Ошо баарына шүгүр. Эми Ошко барып деле белгилебесем, оштогулар таарынат го баары. Демек, жылдагыдай эле эки жакта тең болот. Эки жакта кылып коем го, ооба. Эми мынакей жездеме кайрылсак, ар бир туулган күндө жездем өзгөчө бир оригиналдуу белектерди берет да, мунун баары элдин баары билет. Ооба. Эми бүгүн кандай белек алам деп күтүп атасыз? Бүгүн негизинен жогоруда айттым, белектин чоң кичинеси болбойт, ар бирин чын жүрөктөн алам, бирок жолдошумдан чоң белек күтөм. Сиз деле билбейсизби? Жок, билбейм, бирок мына колумдагы саатты кечээ ошо умрага барганда ошол жактан алып келиптир, алдын ала эле алып келиптир, негизинен чын жүрөктөн депчи. Анан билбейм эми, белек береби, бербейби, үйдө серьезный эле болуп жүрөт, азыр көрөбүз да деп эле, билбейм. Бирок аябай мага караганда ал киши романтик, ар бир майрамдарда, туулган күндөрүмдү өзгөчө куттуктайт, өзгөчө сюрпризтерди кылат, мындай көңүлүмдү алып турат да. Жездем менен баш кошуп жашагыңызга канча болду? Кудайым буюрса, Барсбегим 13кө чыгып атат, 14 жыл болду. 14 жыл. Демек, кийинки жылы, кудай буюрса, 15 жыл. 15 жылдык. 15 жыл. Чоң бир кыргыз элине той. Дагы той бар буюрса. Анан мен жана келип атып, гүл алсамбы, эмне кылсам экен деп, анан бүгүн жегенме, гүлдөр эми асмандан эле келет, мен андан көрө гүлдүн акчасын тиги М-Банктан эле которуп коеюн деп чечтим. Ооба. Же единица кылып салып коеюн. Боло берет. Боло берет, э? Рахмат, рахмат. Арыбаңыздар, урматтуу меймандар, кадыр коноктор. Келиңиздер эми, урматтуу меймандар, көп узатпастан эле бүгүнкү туулган күн ээсин баардыгыбыз эмгегин билебиз, э. Агабыз менен жеңебизден бүгүнкү жакшылыкта жакын замаалаштарын чакырып отурат. Эми Самара айым өзү кандай керемет талант ээси, ырчы, актриса, блогерин билебиз, бирок биздин Самара айым жөнүндө жада калса искусственный интеллект дагы ыр чыгарыптыр. Андыктан сиздердин дүркүрөгөн кол чабыңыздар менен бүгүнкү туулган күн ээси Самара Каримованы сүйүктүү принц менен Асан агабыз менен майрамдык дасторконго чакыралы. Пусть музыка звучит красиво, гармония танцует страсть, Самара, ты у нас как дива, талант сияет, как алмаз. Кадыр меймандар, жүрөккө жакын санаалаштар, эң баалуу жашооңуздардагы убактыңыздарды бөлүп, бүгүнкү жакшылыкка келген ар бириңиздерге ыраазычылык айтабыз. Келиңиздер, ал эми ырдаган мырза ким десеңиздер, мынакей Асан агабыз өзү ырдап берди. Кол чабуулар болсунчу. Чоң рахмат, албетте, тарс эткендин баардыгы тамаша. Урматтуу меймандар, келиңиздер, анда эмесе сөз кезегин бүгүнкү күндө жайылтып, ак дасторкондун сүйүктүү жубайынын туулган күнүндө жакын санаалаштарын чакырып отурган Асан агабыздан микрофон болсун, келиңиз. Ассалому алейкум. Самаранын туулган күнү болуп калыптыр. Мен өтө бактылуумун. Ушул бүгүн 10 апрель күн өтө менин үчүн, биздин үй бүлө үчүн, биздин бир туугандар үчүн өтө жакшы күн. 10 апрелде туулган күн ар дайым болот деген оюбуз бар, тилегибиз бар. Кудай кааласа, дагы 50 жыл келип берсеңиздер болот деген мен барымда келип берсеңиздер болот деген Амин. тилегим бар. Эми мүмкүн болсо, сизге дагы, туулган күн ээси, микрофон болсун. Чоң рахмат. Саламатсыздарбы, бүгүнкү жакшынакай туулган күнгө келген менин сыйлуу, асыл конокторум. Бүгүн негизинен 34кө чыгып, жаратканга биринчи Алла Таалама ыраазычылык билдирем, андан кийин ата энеме ыраазычылык билдирем. Алтындай болгон апакем олтурат. Дагы бир жолу бүгүн туулган күнүмө келгениңиздерге чоң рахмат. Мен ыраазымын, рахмат. Азаматсыз. Азыр биз келген коноктордон Самара деген ат эмне маанини берет жана эмнени түшүндүрөт, азыр кыскача сурап көрөлү. Негизи Самара деген бул заманбап, чыгармачыл, активдүү, олуттуу жана темпераменттүү деген түшүндүрөт экен. Азыр коноктордон кыскача сурап көрөлү. Самара деген Мисалы үчүн жердин аты бар. Планета жок, а? Планета жок. Самара деген мен ушул жөнүндө ойлонбоптум. Интернеттен карап коюш керек экен, бирок Самара деген аттар көп негизи. Жакшат. Сизге жагат? Жагат. Колдон. Россиядагы Самара шаарын түшүндүрөт деп берсем. И дагы? Мен сыпаттап берейин. Орусча айтканда, Антон Чеховдун айтканы бар: «В человеке все должно быть прекрасно», — дейт да, и одежда, и лицо, и душа дейт. Анан Самарада и голос дагы бар, и муж дагы бар да. Баардыгы төп келишкен, төгөрөгү төп келген кыз дегенди түшүндүрөт, мындай жалпак тил менен айтканда. Жалпак тил менен айтканда, жалпак эмес тил менен айтканда эмне болуп калат дейт? Мен Самара дегендечи, мындай роза гүл бар го, кызылынчы, ошону элестете берем да почему то. Анан өзү дагы ошону мындай ассоциация го, роза гүл мененчи, дайыма жаркырап, дайыма мындай гүл болуп турат го. Самара Каримова дегенде эле болду, роза гүлдүн элеси чыгып келет да мага артынанчы. Самаранын атын, менимче, Самара Токтакунованын атына мындай койсо керек деп ойлойм да, ошондой атактуу чыгаан айым болсун деп ойлойм. Бирок ошо мааниси? Анан маанисин жана сен айткандан кийин карадым. Карасам, бул еврейлердин аты болот экен, бул коргоочу деген маанини түшүндүрөт экен да. Россиядагы Самара шаарын түшүнөм десе. Самарканд. Самара, Самарканд. Эми чын эле биринчи Самара дегенде ошол Россиядагы Самара шаары келет да. Анан Самара деген Кыргызстанда аттар деле аябай көп. Анан чечмеленишин чындыгында билбейт экенмин. Менин оюмча, бул ошол, бул дагы мусулмандардын аттары болуш керек деп ойлойм да. Самара деген эмнени түшүндүрөт деген суроонун жообун карап атышат азыр. Болду, карап бүттүңөрбү? Первая версия гласит, что Самара с тюркского языка обозначает река в степи или степная река, так как ар или эр тюркском означает река, а сам переводе некоторых диалектов Болду. означает стель. Самара Каримова. Динара эжекебиз, келиңиз. Саламатсыздарбы, ардактуу меймандар, кош келипсиздер ушул үй бүлөнүн бүгүнкү жакшылыгына. Самарочка бир өзгөчө кызсың, кичинекейиңен бери ушундай эмгекчил, талыкпаган, чарчабаган, ушул жапжаш болуп, ушу көп нерсени кылып койдуң. Бала чака, үй бүлө күтүп, чыгармачылыкты күтүп, досторду күтүп, бүгүнкү кубанычтуу күнүң менен чын жүрөктөн куттуктайм. Өмүрүң узун болсун, бактылуу бол, эч убакта ооруба. Ушул үй бүлөң менен, бала түгөйүң менен, бала чакаң менен бактылуу болосуң, Самара. Мен экөөңүздөрдү абдан сыйлайм. Ушул чыгармачыл жолдо талыкпай эмгектенип келе жаткан. Жана кыргыз элибизге жакшы сонун сонун ырларды арнап келе жаткан инсандарсыздар. Мен ойлойм, дагы чыгармаларыңыздар көп болот жана ошол үй бүлөнү дагы, чыгармачылыкты дагы бирдей алып кетип жаткан кандай татыктуу үй бүлөлөр деп айтсам болот да. Ошондуктан мен абдан кубанычтамын, бүгүнкү туулган күн сонун болуп атат. Мен кыргыздын кызымын. Ошол сонун аткаргансыз, рахмат. Жагат бизге Асан акабыздын эң сүйүктүүсү, ой, то есть сүйүктүү аяшкасы, единственная русскоязычная у нас сегодня в гостях, Юлия Рудская. Ой, чоң рахмат, мамас. Дорогая, с днем рождения тебя! Я, жаным курбум, вообще, я от всего сердца желаю тебе самое главное, крепкого здоровья. Ты невероятный трудоголик. Кудай буюрса, пусть всегда вы будете жить в счастье, в любви, в взаимопонимании, поддержке. Уже столько много слов сказали, и про ТикТок, и что только не вспомнили, да, это правда. Поистине, это настоящая любовь, чтобы настолько, да, проникнуться душой и сердцем супругой и ее творчеством. Асан ака, вы прям молодец, да. Поэтому низкий вам поклон и долгих лет жизни, и счастья вам безграничного вместе. Дорогая моя, люблю тебя, с днем рождения. Вау, Асан ака кантип орусча сүйлөшөсүз, билбейм, бияктан анан элестете албай атам да. Юлия айтат да, баардыгы мага орусча сүйлөгөндөргө гана түшүнөм, бир эле сиздин кыргызча сөзүңүзгө мен түшүнөм. Бирок мен дагы армияга баргам, мектепте орус тилин нөл болчу дебейсизби? Юлия, я тебя до жизни люблю. Сколько лет уже вы знакомы, да, Сусанна говорит, у вас ничего не было. Азыр баткендиктердин атынан Өктам ака сүйлөйт. Баткендиктер барбы залда? Ассаламу алейкум, бүгүнкү жакшылыктын күбөлөрү, коноктор! Мен көп дагы сүйлөй албайм, орусча дагы сүйлөй албайт экенмин. Туулган күнүңүз кутту болсун, туу эле берип коеюн, болду. Азаматсыз, баткендиктер кыска нуска сүйлөйт экен да. 10 000-ди карма, 10 000-ди карма, мону карма, муну отдельно. Эми караңыздар, бүгүн канча алып келдиң кошумча? Бартерге келгем негизи. Бартерге? Бартерге келсең, тамада мен болуп атам. Жок, азыр мен үчүнчү бөлүк алып, тамаша, тамаша. Так, Манас, мындай кылалы: честно заработанные деньги, 10 000 сом сизге чөнтөккө салып коюңуз. Колуңуздагы, мен жана сизди көргөндө мына гүл көтөрбөй келипсиз, ушул акча менен гүлдесте Самара Каримовага сиздин атыңыздан болсун. Кол чабар болсун. Канча экенин билбейм. Так, 8000ден ашык. Кол чабар болсун. Вау, какой он красавчик, прям да, был 50 Cent, красавчик. Чоң рахмат. Кошумча бердим, ура! Чоң рахмат. Айта кетсем болот бир нерсе. Чоң рахмат. Ушул эч чынын айтканда, орозодон кийин той жок болуп, акча жок болуп аткан. Анан бүгүн кошумча эмне кылсам деп Талант акеден сураткам, берип турмай болгон. Анан ошентип чыгып калды, дагы көбүрөөк берип калдым. Анан кийин ошол бүгүн беш алып келейин деп аткам, 7,5 бердим. Ладно, анан бул жерде менин колдоочуларыма рахмат, колдоочуларыма рахмат. Асан ака, сизге рахмат, сиз эң дүйнөдөгү жакшы адамсыз, бар болуңуз, абдан жакшы, всегда актуальный сыз. Умрага барып келгенден бери кадимкидей жакшынакай болуп калыпсыз. Сызылбай иштеп кантип. Самара. Мен сени таттуу дейм кээдечи, сулуулугуң четинде жок. Азыр кээ бирөөлөр ойлойт болуш керек, пахта коюп атат депчи. Пахта койгон адамга да коюш керек, убактысында коюш керек да. Сулуулугуң ченинде жок, сени сүйүп алган Асан байке, Асан ака. Мен Таласка тийип эле байке деп калдым да. А так мен эмеден, Баткенден. Сүйүүңүздөр өчпөсүн, түбөлүктүү болсун. Ушул сүйүүдөн, махабаттан жаралган наристелердин жакшылыгын тең көрүңүздөр. Бир жаздыктан чачыңыздар агарып, тишиңиздер саргайып, 90, 100гө чыкканда да ушундай чогуу элдерди жыйып, жакшы тойлорду берип жүрө бериңиздер. Чоң рахмат, бар болуңуз. Мен бул жакта Айпери Суранчиевага бергим келип атат. Азыр Кыргызстан эмес, Орто Азиядагы эң мыкты визажисттердин бири. Мен ушул чыгармачылыкка алгач кадам таштаганда ушул Айпери менин директорум, Айпери менин менеджерим болуп, бир канча жыл аябай жакшы иштегенбиз. Айпери менен сыймыктанам. Айпери, сен өзүң сүйлөп койсоң. Чоң рахмат, күтүүсүз болуп кетти. Самар эже, Асан ака, туулган күнүңүздөр кут болсун! Жогоруда дагы көптөгөн жакшы каалоо тилектер айтылды, баарына кошулам. Куба, кел. Ушунчалык жөнөкөй семья. Куба мына өзү бакыйган президенттик администрацияда иштесе дагы, ушунчалык жөнөкөй. Назира менин, Асан байке, Асан мырза пызылдатпайт мени, Назира пызылдатат да, бол, бол, бол депчи. Ошондуктан Куба сүйлөп койсун. Президентский администрацияда иштейт. Ошол жакта иштейт, Назиранын жолдошу. Садыр Жапаровду күндө көрөт эле. Шашпай сүйлөңүз, э. Асан ака, Самара эжеме баардык жакшы жүрөктөн чыккан каалоо тилектер кабыл болсун. Орозбек эл аралык, дүйнөлүк ырчы. Келгиле, чыккыла. Италияда окуп, дүйнөлүк чоң конкурстарда гран прини утуп жүргөн, ошол Андре Бочелли менен дуэт ырдаган менин замандашым, менин сыймыгым, жердешим, бар болуңуз. Лейлектик, э? Лейлектик. Андре Бочелли менен ырдаган. Андре Бочеллинин бир гонорары 150 000 евро экен. Мунуку нормально, келе кой. Бир куплет алтын үнүң. Che bella cosa una giornata di sole, un'aria serena dopo la tempesta, per l'aria fresca pare già una festa. Che bella cosa una giornata di sole. Nato sole, più bello di me, oh sole mio, sta in fronte a te, oh sole che, oh sole che, sta in fronte a te, sta in fronte a te. Опера балет театрына чакырабыз баарыңыздарды. Самара жеңе, туулган күнүңүз менен! Рахмат. Рахмат, аябай сонун болду. Кана. Аба салкын, түн ортосу, ай жарык. Балдарынын урматтарын көрүшсүн, экөө жетелешип көп жашашсын, ден соолуктары бекем болсун. Рахмат. Эмнени каалайбыз десек, баары бар экен да. Эң негизгиси, мына ушундай жакындардын арасында кадыр баркка ээ болуп, Кыргызстанды бир гана Москва, Өзбекстан, Казакстанга эмес, дүйнө жүзүнө таанытып, кыргыз маданиятын өркүндөтүп жүрө берсин. Бүгүн Самара айым 34кө чыгып атса, мындан туура 34 жыл мурун, 1991жылы Алла Пугачеванын катарында Кыргызстандын дагы бир Самара деген комузчусу СССРдин эл артисти наамына татыган. Андыктан Самара Токтакунова баштаган улуу жолду улап, сиз дагы бийик наамдарга жетип, Кудайым буюрса, элге кызматыңызды өтөп жүрө бериңиз. Асан акебиз менен 100гө чыгып, чогуу бактылуу карылык каалайм. Ушул балдарынын, уул кыздарынын тоюнда дагы биз кызмат кылып, ушул жерде жакшылыгына ар дайым күбө болуп жүрө берели. Биринчиден, чын ден соолук каалайбыз, үй бүлөлүк бакыт, балдар аман эсен чоңоюп, ушул Самара эжебиз менен Асан акебизди көкөлөткөн чыган уул кыздардан болсун деп тилейбиз. Эң негизгиси бул жашоодо ошол ден соолук экен. Биз ден соолук тилегенибиз менен Кудайым канча жаш берет, канча өмүр берет, аны өзү билет. Ошол жашты татыктуу жашап өтсө, бул ушул жашоодогу эң чоң жеңиш болуш керек. Ошол татыктуу жашап өтүүнү, эң негизгиси бактылуулукту каалайм. Ошо ден соолук болсун, чыгармачылык, ийгилик. Самара эжекебиздин үй бүлөсүнө дайым жакшылык каалайбыз. Ар дайым үй бүлөсү менен бар болсун, аман болсун, эч убакта жамандык көрүшпөсүн. Кыргыз элине кызмат кылып, үй бүлөсү менен барчылыкта, жакшылыкта, токчулукта жүрүшүнө тилектешмин. Эми тажаткан суроону берип коеюн. Качан? Бул түшүндүм. Кудай кааласа, быйыл деп план кылып атабыз. Эми баягы бул нике деле ырыскы сыяктуу экен, качан берилерин билбейт экенсиң. Кудайдын буйруган күнү деп турабыз. Чакырасың да, барабыз дагы. Сөзсүз түрдө, кудай буюрса. Ийгилик сиздерге дагы. Баарыңыздарга чоң рахмат туулган күнүңүз менен. Жеңе, Асан аке, ушундай куттуу кечте турабыз. Жакшылыгыңыздар жакшылыкка улана берсин, сүйүүңүздөр түбөлүктүү болсун, чексиз бактылуулук каалайм. Бактылуу болуңуздар, рахмат. Жеңе, аке, бүгүнкү жакшылыктарыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Өмүрүңүз узун болсун, ушинтип бактылуу болуп жүрө бериңиздер. Ар бир жакшылыгыңыздарга, ушинтип чакырганыңыздарга Алла ыраазы болсун. Асан ака, сиздин да умураңыз кабыл болсун. Кудай буюрса, жыл сайын чогуу барганга дагы насип этсин Аллахым. Анан, жеңе, сизди урматтайм, сыйлайм. Ошол биринчи алгачкы концертте Ош шаарында 19 күн бою, андан кийин 22 күнгө чейин узаганда, ошондо мен сиздердин концертиңиздерге катышып, анан таанышып калдык эле. Андан кийин дагы мен дагы бир канча концерттерди бердим. Аябай сонун жеңилдиктерди кылып берип, Асан экөөбүз анда драмда иштейт эле. Жакшы күндөрүңүздөрдү, жакшы жакшылыктарыңыздарды аябай көрүп калганбыз. Анан андан кийин ошол Барысбек мени кумир тутуп, Даниярды жакшы көрөм дегенден андан дагы жакын сезип калып, сиздерге Кудай буюрса, сөзсүз сиздердин уулуңуздарга сүйүнүп өкүл болом, Кудай буюрса. Ошол күнгө жетели. Чоң рахмат, бар болуңуздар. Асан ажы, негизи биз өзү эркектер баягы жубайлардын туулган күнүн өткөрөбүз деп, өзүбүздүкүндө элдер тоого чыгып кетип атат деп атпайбызбы. Ошого биринчи сизди куттуктайм туулган күнүңүз менен келаткан. Анан, жеңе, негизи бүгүн ушул жалпы Лейлик таланттардын атынан сизди куттуктап, негизи сыймыктанып отурабыз сиз менен бир жерден болгонубузга, Асан аке. Неожиданно болуп кетти. Мен ырдайын деп аттым эле, ыр менен каалоо тилек айтайын деп. Кутман кеч баарыңыздарга! Жеңе, бүгүнкү айтылган каалоо тилектердин баары Алла Таалам кабыл кылсын. Кудайымдын кулагы сүйүнсүн. Үй бүлөңүздөр менен, акем менен бактылуу болуп, өмүр жашыңыздар узун болуп, бала бакаңыздардын жакшылыгында төрүнө жүрүңүздөр. Чоң Чоң рахмат. Жаман көрбөсөңүздөр, бир сөз Үмүтай досум сүйлөбөсө болбойт. Үмүтай досум, кел, сүйлөп кой. Арбаңыздар, агайын! Жеңилди жерден алган, оорду колдон алган мыкты досум, ушундай ачуусу аз, таттуусу мол болгон, шаттуусу аз, кайгысы көп болгон, турмушта жакшылардын жетегинде жүрө бер. Чеховдун айткан сөзү бар: «В человеке все должно быть прекрасно, — дейт, — и душа, и лицо, и одежда, и характер, — дейт. Ушул асыл сапаттардын баардыгы сенде бар болгону. Асан акебиз менен жүрөктөрүңүздөр бир ыргакта, бир убакта кагып жүрө берсин. Бар бол, досум. Менин бир тууган досум, азиз досум келди. Манастан баштап окуп, экөөбүз көп чогуу жүргөнбүз. Досум, бар бол. Эми эле жинделип баштайын дедим деле, эмне? Ооба, досум. Аман бол, Самара! Асан аке чындыгында сонун үй бүлөсүздөр, сыйым чексиз. Сени менен группалаш болуп окуп жүргөндөн бери Самара жана Мисс университетке катышып, менин аркасында неме күйөрманы болуп кыйкырып, ал күндөр эсимде. Мына бүгүнкү ийгиликтерге акырындан жетип атканыбыз, бул чоң эмгектин артында жетип атабыз. Бар бол, аман бол! Асан аке, бар болуңуз сиз, рахмат, эч качан оорубаңыз. Сиздерге ийгилик каалайм, чоң рахмат. Баяным кабарыма бизде санага салып кайрадан мени сүйгүзбө, өчкөн от болуп кызарып чогуу турганда көрүктүү, кайрадан мени күлгүзбө, көрүктүү, кайрадан мени күлгүзбө, кайрадан мени күлгүзбө. Рахмат баардыгыңыздарга. Мен кээ бириге Самара сөз бере албай калды, кээ бириге мен жетип. Айта албай калдым. Бүгүн эми Самаранын иш чарасы экен. Мен микрофон талашсам, Самара менен ведущий иним капа болот. Ошол үчүн мен жөн туруп бердим дегенде. Баардыгыңыздардын жакшылыктарыңыздарда бирге бололу. Чоң рахмат. Мен дагы жолдошумдун сөзүнө кошулам. Ушул киши эмне десе, баардыгына кошулам, баардык сөзү туура. Дагы бир жолу кош келипсиздер. Баарыңыздарды жакшы көрөбүз, сыйлайбыз, урматтайбыз. Баарын эле баардыгыңыздардын атын атаса, куттуу сүйүнөт деп айтып кетти. Ошо туулган күнүм бул жакта себептүү болуп, ошо Назира, Алина досум ушул биякта кылалы деп, ушундай сонун кеч болду. Өзүмчө эле кечээ түнкү саат 12ден баштап учуп жүрөм. Ар бир Аллахым канча жаш берсе, баарына ыраазымын. Ар бир жаш өзүнчө керемет болот экен. 34 жашымда ушул жолдошум айтты кечээ, ушул балдарым куттуктап, балдарым чоңоюп калыптыр, көрсө, өзгөчө бир сезимдер болду. Кудай кааласа, биздин жакшылыктар эми башталат деп ойлойм. Кыз чыгарып, келин алып, сиздердин дагы ушундай жакшылыктарыңыздарда биз да кызмат кылалы. Рахмат. Анан бир тууган эжем отурат, Улжан эжем. Улжан эжем жылкыны негизи туулган күндө сойбойбуз деп ойлогонбуз. Анан Асеке экөөбүз сүйлөшүп эле, эми сиңдиме ушундай эмелер келип атса, конокторуң келип атса, кой деп туруп, жылкыны күйөө баласы экөө аңтарышып, конокторуна эт ооз тийгизели деп, бир туугандарымдын баарына сыймыктанам. Улжан эже, чоң рахмат. Негизинен мен дагы, Асан мырза дагы көп сүйлөйбүз, бирок көп сүйлөгөн эмес, бул чын жүрөктөн чыккан сөздөр деп ойлойм да. Ошо дагы бир жолу чоң рахмат командаңыздарга, ушул жерде ким кызмат кылса, баардыгына, Назирага чоң рахмат айтам. Манас деген Алмаз байкелерден кылдырбай мени чакырып койгонуңарга чоң рахмат. Бүгүнкү кечеңиздерди мага арналаган. Андыктан келиңиздер, эми берилген бата тилектерди Жараткан Аллам кабыл кылсын деп, оомийин деп алакандарды жайып берели. Асан акем, өзүңүз бата менен жыйынтыктап коюңуз. Оомийин. Амин. Жакшылыктар болсун. Ушул бүгүн бизге кандай тилектерди айткан болсоңуздар, ошол тилектерибиз кабыл болсун. Сиздер бүгүн ушу бизге кандай жакшылыктар кылып келген болсоңуздар, Алла Тааладан миллион эсе болуп ошол жакшылыктарыбыз кайтсын. Ар бирибизди Алла Таала колдосун. Дайым сиздердин да жакшылыктарыңыздарда биз катышканга Алла Таала насип кылсын. Амин, Аллаху акбар. Оң колду көтөрөбүз, сол колду көтөрөбүз. Той жактыбы, чаап коебуз. Чал какао кеткендер кете берет. Раз, два, три и азаматсыздар, бат баттан сүйлөп кетип калбай, кошумчанын белектерди бериңиз.